Ассалому алейкум, урматтуу жалпы туугандар. Бүгүн апта күнгө жума, 25-октябрь, мал базар, Көлчө, Алай. Лучше друзьям шиrim. Койлор бүгүн да аябай түшүп. Канчада атасыз, ака? Канча тиш, эки тишпи? Козу, а? Жакшы. Мыналар канча болду, ака? 35-тен. 35тенби? Канча тиш? Козу бар. Арашан окшойт, а? Же гисармы? Канча болот? Бир айтып. Ассаламу алейкум, ака. Жок, бетиңизди таппайм, ака. Тата, мынаны тарта, мынаны көрө. Сурабайсың мына. Канча тиш? Тиштери кайсы? Эки тиш канча Козу, атат? козу. Козу жалаң. Жалаң козулар экен. Канчада атасыз, ака? Ака, козубу бунуңуз? Козубу? Канчада атасыз? Канчада атасыз? Басым 12-де атам. 12де атасызбы? Мына кочкор. Болуп тексилик. Канчада атасыз, ака? 40 миң. 40та атасызбы? Канча тиш? Канча тиш, ака? Шуну алып. Эки тиш экен. Эки тиш экен, а? 40 миң, эки тиш. Кандай эме боюнча айтайын, а? Породасын мактап берейинби? Мактасаң да болот, элдер Бул тапыш керек. өзү Гисар Арашандан. Айта бериң, ака. Эл көрөт, элге баа болуш керек. Ютубка. Ютубкабы? Ютубка. Болотбек Сыдык каналы, ака. Бир кууганда үч кагат, ушу менен нормальный козулар туулат. Жакшы сөз болду. Ар жагы кыйын эми. Кээде кенен кесип эле тартайын десең, ушундай тыгында жакын тартылып калат экен элдер. Ошондо туура түшүнүп коюңуздар. Ушундай тыгында да койлор тартыш кыйын экен да. Ne oldu Ali? Ben bir şey yapmadım. Канчада атасыз, ака, мына кочкор? 35-те атам. Эки тишпи? Азыр барып. Четири сүйлөгөн болсо. Мына бетилер. Мыналар жайлар эле неме окшойт, а? Козулар, козулар. Козулар канчада атасыз? 15 миң болуш. 15 ками бармы? Кеми бар. Мына 15 ками бар, козулар дейт. Ака, улак канча? Улак канча, улак? Сатылдыбы? Бул канчага кетти? 5ке кетти. Мыналчы? Ол 6,5. 6,5. Мына коюңуз канча, эки тишпи? А, бияктык экен, а? Мына козуларчы? Мына козу канча болду? Неме кой? 15. 15. Эки тишпи? Кайсы канал? Картпы, а, картпы? 15 15. 15. Карт кой. Ака, сиздикичи? Мынал экөө? Олар 9-дан. 9-дан. Кеми барбы? Кеми бар. Ака, канча болду? Же сатасызбы? Сатасызбы? Сатабыз. Канча деп атасыз? 11 деп атам. Козубу? 11 кеми бар дейт. 15. Канча тиш, ака? 6 тиш. 6 тишпи? Мына токтулар немечи, козулар? 7 миң, 8 миң. Бир кора окшойт, а? Бул жерде барака кетип атат. Э, бу сана жипти алып алкам. Кайсыл кетти, ака? Сатылдыбы? Ана нардын 5 миңдиктеринен 5 нар жагынан сурчу. Мен берем, ака, сиз булан жетпейт. Ака, койлор канча атасыз? Кой канча атасыз? 16. 16. Канча тиш? Төртпү? Алты тиш. Арык бул. Эми бул деле болсо го. Мына şey mi? Канча деп атасыз, ака, мына? Төрт тишпи? 14. Тиши канча? Тиши түзүлүп болуп калды, келип калды. Аркалык менен, а? Мына токту окшойт, а? Козу окшойт. Козу бул. Канча деп атасыз? 13. Кеми бар. Ками бар да бул. 13 кеми бар. 13, 13ке бере элек. Басы келсе бересиз сразу. Басы келсе бере. Бирөөдөн алып, мен карап турам. Аба, койлор канча? Канча дейсиң? 13 кам бар. 13 кеми барбы? Козу экен, а? Мына мына ооба. 15. 15. Канча тиш? Бербейсизби? Канча тиш, аба, мына? Кара, тишин көрөйүн. 6 тиш экен. Канча атасыз? Канча? 12 ками. Козубу? Же эки тишпи? Эки тиш болуп калат, а? Же төрт тишпи? Бирге алып келип дем алып коюп кошуп. Мына дарылы го? Канча баасы? 15 деп алды. 15. Козубу? Үчөө ургач. Алты тиш, алар токту тиши. Мына алты тишиңиз канчада атасыз? 13 миңге берем деп койду. Козуларчы, наркы токту? Алты эле 13төн берем деп койду. Барыбы? Бары бир кора. Бир коробу? Жок. Алты тиштер 15 миң дейт. Кече оозунан чыгып алган да, мен акыл берин деке. Охо, мыналар жалаң окшошпойт. Кимге караш? Сизге караштуу, ака? Канчада атасыз? Жалаң козу, ака, булар. Козубу? Мына койлор анын жакшы койлор экен. Ака, сизди таппайм. Ака, бааларын айтып коюң, канча болуп атат? Ака, бааларын айтып коюң. Элге маалымат болсун. 17ден. 17ден? Төрт тиштерби? Толук тишеп Толук, кой. а, толук тиштерби? Семиз. Бир кора окшойт, а? Эгерде номеруңузду калтырып кетсеңиз, балким бирөө жарым барып алып калабы. Айтып койсоңуз деле болот. Элге маалымат болот да, ака. А, кайным кетти. Канча тиш? Бүгүн койлор дагы аябай көп түшүптүр негизи базарга. Мындан да чакан козулар жүрөт. Ала, мыналар канча атат? 8,5. 8,5данбы? Козулар экен, а мыналарчы? Мына 13. Эки тишпи? Жок. Токту бул эле. Да, сөөк сак туураак экен. Канча болду, ака, мынаңыз? Айтып коюң, айтып коюң, тартып жүрөт. Канча болду? 9. 9 болду. Ого, мына койлар ам жакшы койлар. Канча да сакан мынаны? 15 кам бар. Төрт тиш окшойт, а? Кээде адамдардан элдерге маалымат болсун деп сурасаң, жооп бербегендер чатак. Канча атат, ака? Канча атат мыналар? 12 дегенде. 12. Эсептеп атам да. Булар 12 дейт. Ар кандай бак. Өкө, мына токтун канчада атасың? 11. Чака ток экен, 11 дейт. Өгүз тапшырып алган да, маңыз. Үйүңдө тура бардым да. Эмне бар, барака кетип атат. Сурам, сурам. Сурайм. Кетирдиң. Кайсы кетип атат, ака? Жок, мен аны мен төртөөнү 13 сурадым. Ана ошо. Канчада атат, саба? 35. Төрт тишпи? Төрт тишпи, ака? Эки тиш. Эки тиш, 35 000 кам бар. Эки тиш. Мыналардан көрүң. Мыналар баары. Мына чакан токту канча экен? Аба, мына канча? Мына канча болуп атат? 11. 11би? Оз экен, а? Озу бар. Чакан коз экен. 11 000 дейт. 11 000 кам бар. Мынанча адам чакырга калдыңбы? 17 000 камы бар дейт. Канча тиш, аба? Канча тиш? Эки тишпи? Жок. Төрт. Майдалап коюп турак эле. 15 000 камы бар. Жок, сиз тартпайсыз. Канчада атасыз? Аяктасың сен, э? Мына койлорду айдап кетиш керек. Мына чакан козулар. Мына ак козулар канчада атасыз, аба? Аба. 9,5. 9,5. Кайсы? Мына актары. 12 да, 12. Ha, 12 деп атабы? Кайсысын аласыз? Киши элге маалымат болсун деп атпайбызбы? Эки тиш булар, э. Бул жагынан айланып тартайлычы. Тандыр. Сөйлөйм. Мына канча деп атасыз, ака? Сизге караштуу окшойт да. Канча деп атасыз? Канча деп атасыз баасын? 45. 45, эки тишпи? Эки тиш, төрт тиш. Төрт тиш. 45 000, төрт тиш. Аба, койлор канча деп атасыз? Сизди таппайм, айта бер. 15тен. 15тенби? Төрт тиштерби? Ассалому алейкум. Канча деп атасыз, ака? 17ге бербей койдум. 17ге? Этекти сен кармайсың, а башта мен кармайм. Канча тишке? Тиши канча болуп калыпты? Козу. А, козу? Мен мисалы менчи мындай да, сен эмне дегенде сурап атам, мына барака дейли. Ассаламу алейкум. Эшиктер канча? Мына улак. 4,5. Эки тиштери барбы? Эки тиш? Жок. Жок, мына жалаң улак бар. Жалаң улак бар. Канчада атасың муну? 9000, 8000. Эми элге маалымат болсун деп сурап коелу да. Көргөндөр. Сиздики? 10 кам болот. 10 кабы? Канча, төрт тишпи? Экиби? Жок, 8. 8 тиш. Сиздики канча болду, ака? Төртөөнү бири 40 дейсизби? Болотбек Сыдык. Болотбек Сыдык. Эме номер калтырсаңыз болот, кээ бирлер балким ээчик алып калышы мүмкүн да. Бир кора окшойт, а? Бир кора. Бир кора. Номер калтырып кетсеңиз болот. Кээ бирлер балким чалып сүйлөшүп калышы мүмкүн да. Айта берем. 225 28 28 94. Болду. Кийин ушул бир коро койду эшкиден алам десеңиздер, ушул баланын номеруна чалып байланышып алсаңыздар болот. Ака, улактар канча болду? 6,5данбы? Наркы ала эчки экен, ак кишиге карашты окшойт, а? Ака, сиздики улактарыңыз канча болду? 4,5дан. 4,5дан. Мыналчы? 8000. Бул канча тиш, экиби? 6, 6. 6 тиш. Алты тишпи? Канча? Аба, эшкилер канча болуп атат? 8 болуп атат. Ака, сиздики канча болуп атат эшкилер? Төрт тишпи? Төрт тиш, 9 тиш. Ого, мынандай бир кичине улак түшүптүр. Така канча болуп атат? Така. Такалар канча болуп атат? А, така 15 000. Болотбек Сыдыктан. Болотбек Сыдык. Болотбек Сыдыксанбы? 15 000 деп таканы. Мына Болотбек Капаровду тартып коюңуз. Мына 15, мына 9, 6, 7, Качан сурайсыз? Мынау канча деп атасың? Канча? 15. 15. Улак чабам дегендер така алгыла. Улакка чыга, оям кайтарат, үйдөн кайтарат. Эчкилерден кайтар. Эчкилерди айдап келет. Адам жанында жүргөндө сүзгүрөбөйт. Эже, эчкиңиз канча мына улагы менен? 7,5 деп. 7,5. Кандай? Жакшы болот. О, 7,5, 6,5 тартайм. Кайсына? Мына 7,5, мына 6,5. Бүгүн базарга түштүңүздөрбү? Мен базарга эмне чыгарайын. Жок, бул жума сайын эле чыгып атат. Кулактар быйыл бүгүн көп түшүптүр бирок. Канчада атасың? Жакшы кылып. Канчага баа атасың? 5. 5 деп атабыз. Мына улактар 5ке баа болду. Ака, улак канча? Улак канча болуп атат? Улак 5,5. 5,5. Улак 5,5. Ака, мына токтулар канча болуп атат? Козулар. 7,5дан. 7,5данбы? Бир коробу бары? Бир коро. Алам десеңиздер, мынакей ургачы эркектер бар да. Жалаң ургачыбы? А, баары ургач экен. Чейин. Энчик алса ырас болду, э? Номер калтырып койсоңуз деле болот, балким бирөө жарым чалып алып калабы. Айтып кое бериңиз номеруңузду. Телефон номеруңуз барбы? Жок да. Мейли, ага. Баа туруп аласпай турайын. Беш жок. Ар жакта жети бар, 10. Блогер болуп кеткен эмессиң. Ака, мына эчкилер канча болуп атат? Сарка. 9. Сарка 9 дейт. Канча тиш? Эки тиш окшойт. Ака, ошол канча болуп атат ана? Эчки. А, эчки. 8. Улактарчы? 6дан. 6дан бар. Чамы бар, а? Бир коробу? Же Жети бир коро. Канча болду, ака? Же сатасызбы? Сатам. Канчада атасыз? 6. Такабы, саркабы? Така. Такабы. 6 деп атасызбы? Чамы барбы? Не? Я мынан канча? Канчада атасыз ошол кара башыңды, ака? Е, канчада атасыз улагы менен? 5 деп атам. 5? Не арзан кое алгансыз го? Же Ала берсең, бере бересиң. Тиши майдалап койгон ба? Аз маз. Көп эмес. Улак канча? Эчки чогуу сатылат дейт. Улактын өзүн аласың 3000. 500гө алып кетип калың, э, улагын. Ой, улак 500гө. Бул эртең бир айдан кийин катта улак болот. Тамашалап атпайбы? Негизи. Улагы менен кантип алып атат? Ала албаса керек. Улагы менен. Улагын өзүн деген. Я не деген демек? Сен канал. Болотбек Сыдык деген канал. Болотбек Сыдык. Болотбек Сыдык? Жума сайын тартылып атат, көрүп туруңуздар. Ошол көрүп турайынчы. Ооба, башкаларга. Ооба, YouTube'да. Болотбек Сыдык. Сыдык. Оки көргөн көрсөтүп Көрсөтүп. атасызбы? Ошол жакшыбы? Канчада атасыз, ака? Сизди тартпайм, ака, кыжалат болбо. Канчада атасыз? 5,5 атам. 5,5 атасыз. Кандай биресике? Мына карасы ошол нешелер түшүптүр. Эки тиштер канча болду, ака? Тиштер тиш, саттым төрт тиш. 6,5дан саттым, машинанын үстүнө жетип. Мыналарчы? Була 8,5дан, 8ден кемдер бар. 8ден кем бар, а? 7000 да бар. Булар төрт тиштер бар. Ha, 4 тиш, 6 тиш эчкен. Мына эчки кимге караштуу экен? Сизге? Төрт тиш, эки тиштер канча болот? Төрт тиш, эки тиштер. Мына ак канча? Мына ак. 8, 8,5, 8200дөн сатылат. Улактарды да саттыңыз да? Улактар 6000ден, 5000ден. Мына улак сизге караштуу эмеспи? Постоянно чыгып атасыңарбы? Жума сайын чыгып атат. Чыгып чыгаргылачы, балаларын көрүп турайын. Полный торпокторду, тайларды, Азыр аяктардан тартабыз бу жака. жылкыларды, бодолорду. Ака, торпоктор канчада атасыз? 27ден? Канча ай? 3-4 ай? 3-4 айлыктар. Ука, сеники канча болду? А? 21,5. Канча айлык? Түшүнбөдүм. 21,5ге алдык. Ha, 21,5 алдыңызбы? Канча ай экен? Билбейм, аны айлыгын сурап. Ака, торпок канча атат? Торпок. 25. Канча ай? 25 жашы. Канча айлык болуп калды? 4 айлыкпы? 25, 4 айлык. Ассаламу алейкум. Торпок канча атат, ака? 35. 35. Канча айлык болуп калды? Канча айлык болуп калды? 4 ай. 4 айлыкпы? 6? 6 айлык. 25 миң 6 айлык дейт. Ооба, ала торпок канча болду? 45. 45. Канча айлык болду? Жашы 6 айлыкпы? 45 кеми бар дейт. Ооба, торпоктор канча болду? Бул 77 миңге саттым. Ha, экөө теңби? Жаштары канча? 1 жаш болот. 77 миңге экөө кетти дейт. Ака, торпок канча болду? 45тен, э. 45тенби? Кем бар? Канча айлык, ака? Жаштары? Билбейсиз. Майли, ака, рахмат. Торпоктор көп түшүптүр бул базарда. Мынаны канчада атасыз? 40та атасызбы? Жашы? Торпок. Торпокпу? 40 кеми бар. Сарын алып ey. Ака, канча болду баалары? Ака, баалар канча болду? 50. Жашын айтып коюңуз, ака. Мейли. Сурасак айтпады. 75. Кысыр бол. Мынау канчада атасыз? Мынау канчада атасыз? 75. Кеми барбы? Жашы канча болуп калды, ака? Кам билбейм, сен бирөөнүкү. Ha, бирөөнүкүбү? 75. Сизге канча? Тартпайм сизди, коркпой эле коюң, алып эле тартам. Ha? Сизди тартпайм деп жөнүн айтып коюңуз. 107 кем бар экен. 107 кеми бар? Жашы канча? Элге маалымат болсун да, туугандары. Билбейм, ака, жашын. Мен сыйлаганда баягы. Ака, канча деп атасыз? 600габы? Жашы канча болуп калды? Торпок деп. Торпок. 3,5 жаш дейт. 60к. Алдыңызбы, ака? Ай, 35 элек неме Ачсагыңыз. Ака, канча деп атасыз? 65ти кылгын кой, мынандай эске ударып койдум. Баа болот окшойт. Ака, мына уй канча экен? 55. 55 жаныбар. Качан тууган? Экини туудубу? 55 жаныбар, экини тууптур. Көрүп атат окшойт. Уйларды абдан тартайынчы. Ээлери жок болот атайын. Ака, канча уй? 85 камаз качан тууган? Бир эки кишинин тууган окшойт. 85 камы бар. Ооба, мына торпокту уй канча атат? Торпокту 100 да экен. Торпок канчасы? Торпогу 5-чи, 6-чы. 100 камы бар, а? Сен эмне деген түбү? Болотбек Сыдык деген канал, ака. Жума сайын тартып атабыз. Кыргызстан боюнча чыгабы? Жок, мына Алай району. Чыгабы? Ооба. Ош, ош, Бишкек. Жок, аяка бара албайбыз. Мына Гүлчөрүнкүн эле берип турайлы пока. Сиздики канча болуп атат? 150 деп. 150 деп атасызбы? Мына өгүз. Ушунун торпогубу? Экөө биригиппи? Экөө биригип 150 дейт. Айланып тартып коеюнчу. Мына жакта күндөн жакшы көрүнбөй калат. Ака, торпокту уй канча болуп атат? 170. 140. Канчанчы торпогу? Сүт жакшы элеби? Сиздикичи, ака? Уйларыңыз? 110донбу? Торпокторго канчанчылары туугандар? Канчанчы торпогу мынаныкы? Төртүнчүсү. Төртүнчүсү, наркынчы? Торпоктуу уйлар. Желилер жакшы экен. Бул жагына дагы өтөлү. Ака, канча атасыз? Уйларды. Сурап атат окшойт. Ака, уй канча? Уй 95 миң. 95, торпок канчанчысы? Экинчи. Экинчиби? 95 миң дейт. Торпогу бар экен. Ассаламу алейкум. Ака, уй канча болуп атат? 90 деп атам. 90 деп атасызбы? Торпок канчанчысы? О, биринчиси элек. 90 миң деп атам. Ээлери жок. Ооба, канча деп атасыз уйду? Баасын айтып атат. Баа болуп атат. Ака, канча атасыз? 70 деп атам. Канчанчысы торпогу? Биринчиси. 70 000 дейт. Мынау кимге карашты кел? Сизденби? Канча деп атасыз, ака? 120. Козбоо канчачысы? Төртүнчү. 120 000 да? Сүтү жакшы элеби? Сүтү жакшы. Сан уйларды көрдүк. Мына өгүз сурап коёюнчу. Ассаламу алейкум, ака. Өгүз канча деп атасыз? 75. 75. Жашы канча? 1,5 жашпы? 75 000, 1,5 жаш. Ака, өгүз канча деп атасыз? 75. Канча жаш? 1,5 жаш, 75 000. Баалары бирдей экен. Ака, өгүз канча деп атасыз? 70. 70пи? Болотбек Сыдык каналы. Жаштары канча? 1,5. 1,5дан ба? Экөө тең. Азыр таптымбы? Кайсы каналдан карайсың? Болотбек Сыдык каналы. Болотбек Сыдык. Жума сайын чыгып атабыз, ака. 3 күн болду чыкканыма. Үч базар. Ака, сиздики канча мынал? Кайсы? 55. Жашы канча? 1,5 жашпы? 55 000, 1,5 жаш дейт. Буларчы, мыналар сал семизирээк экен, а? Наркычы? Бул эке далыраак экен, а? Эттери. 60пы? Кеми бар, а? 1,5 жаштан. Базар өлдү. Мына токол экен. Торпоктор канча, ака? 65 65тен ба? Жаштарычы? 1 жаштан ба? 65 000, 1 жаштан торпоктор дейт. Зык, эй. Ака, канча деп атасыз торпок? Канча деп атасыз? А, бияктыкы. Канча деп атасыз, ака? Эми элге маалымат болсун да, ака, биз 75. Неме алган жерибиз жок. 75 жашы. Кээде үйдө зеригип, кийинки базарга пландагандар бар да, ошолор көрөт да, акалар турат. Канча деп атасыз, ака? 65. 65. Жашы канча? Жашы. Жашы бирде. Бирби? Жакшы. 65 жашы. 1 жаш экен. Канча деп атасыз өгүздөр? 70тен адам. 70тен. Жаштары канча, ака? 1 жаш, 1 жаштан болуп калды. Мына өгүз дагы. Аке, мына өгүз канчада атасыз? 65. Кантип атасыз? Жашы канча, жашы? Бизди тартпай. Жок. Мен малды тартам, ака. Сиздер тартпайм. Ака, канчада атасыз? 60. 60. Жашы? Торпокпу? Бул канча болду? Торпоктор сатылып кетти го. Канчадан кетти? 87. 87ден кетти. Батыр эрис нокто. Мыналы кетиптир. 80 барбы? Жаштары канча? Жашы? Жаштар. Канча айлык болуп калды? Канча жаш дегеним? Үчөөнү тең 55 миң бага коюп атасыңбы? Канча? 55тен? Наркы 55. Мыналчы? Бул дагыбы? Булчу? 50. 50. А, 5 миң кам бар экен да мынала? Торпоктор полностью алды. Канча болуп атат, ака? 53. 53. Жашы канча? Жашы 3,5, 4 айлык. 4 айлык болуп калды. Каердики бул, кайсы кала? Ушу Алай району боюнча. Чыгабы ютубка? Жума сайын чыгып атат. Жума сайын чыгып атабы? Эмеде Комсомол Амурдагы балдарга салам деп кой. Комсомол Амурда да темир жолдо иштеп аткандар. Темир жолдогу. Сүйүн акасынан салам деп кой. Вот. Сиздин атыңыз? Сүйүн, Сүйүн. Ha, Сүйүн акасынан. Сүйүн акадан салам экен. Укаларым жакшы иштегиле. Ha, машалла. Декабрдын аягында келгиле. Өзүңүздү бир алып коеюнбу? Өзүңүздү бир алып коеюнбу? Же өзүм албай эле коеюн. Торпогу эле тааныйт. Кээ бир акелер өздөрүнүн жердештерине салам жолдоду. Көрүп калгандар болсо көрүп, салам алейкум. Ассаламу алейкум. Агай, кандайсыз? Канчада атасыз? 120 кем бар. Жашын айтпай канча атат? 5тин энеси. 5тин энеси. 120. Жакшы сүтү. Сүтү жакшы эле болуп атабы? Коюу. Төрт тең иштейт. Адам сактап кете отурасыз. Канчада атасыз? 60 кем бар. Жашы канча, ака? 1 жаш. Сизди тартпайм, сизди тартпайм. Мына мал тартам го, ака, мени. Сиз жөн эле сүйлөп коюң, болду. Быйылкы торпок экен. Мен адамды общем тартпайм. Өзүмкү. Аба, канча? 48. Ооба, коркпой эле коюнчу, мен камера мындай кылып малды тарттым. Коркконум жок. Мында башым. Жок, сразу эле катышат да, бүйтүп эле сурайын десең эле. Биз деле билебиз да, вот немеге. Жакшы, аба. Жашы канча? 1,5 жаш. 1,5 жаш, а? 48 миң. Ками барбы? Бар кам. Ha, болду, ака. Ушинтип эле коюң, болду, биз кетип калабыз кайра. Ака, канча жаш? 70. 70. 70пи? Көкө бир 70тенби? 70, 35тен. Ha, 35тенби? Топок экен, а? Канча ай болуп калды? Ай, канча ай? 5-6 айлык. Ha. Кайсы каналдан? Болотбек Сыдык каналы. Болотбек Сыдык. Торпокторду сурадык. Бул базар торпоктор аябай көп түшүптүр. Ана жердештерим. Тартпай, тартпай. Паволтау ака. Канчадан кетип атат? Мына торпоктор 27. Кайсылар болуп атат, ака? Канчадан сурап атат? 28ден. 28ден? Экөөнүбү? 8ден. Мейли, базарыңыздар берсин. Сиздики арзаныраак болсо керек, а? Канча? Жаштары канча? 1,5 жаштан ба? Я канчага сурадыңыз? 5. 45ке? Жашы канча экен? 5ке сурадым. Жылкыларга өтөйүн. Ака, куңдар канча болот? 35тен. 35тен ба? Эркек ургачы баалар. Эркек ургачысы аралаш, тегиз эле 35тен. А, тегиз эле болуп атабы, а? Бир эле баа болуп атат экен, а? 35тен деп. Ака, канча болуп атат? 40. Эркек ургачы. Эркек ургачы. Түсүңдөн түшүндүгөндү Ака, канча болуп атат? 55тен. 55тен? Эркек ургачы үчөө тең. 55тен. Канча болду, ака, мынау? 26. 26 дейт. Ака, канча болду баасы? 34. Ака, баалар. Баалар канча болуп атат? Эме деп атам. 40тан кем болот деп. Мен тартпам мына. Жок. Сиз тартпайм. Сен жерде тартасың ба? Телефон сен жакшы да. Кайда ма? Читалар. Мына тарт деп. Ha, болду, ака. А мен тартпайм. Аха, жок, сизди тартпайм, ака, мына тайлар тартам. 40тан кем болот. Сурайм. Кем бар. Болду, рахмат. Бир ургач, бир эркек. Аха. Мына чакан тай канча экен? Ака, мына канча болуп атат? 30 кеми барбы? 30 кеми бар. Ол үшін алыстап тартқан. Мен 35тен сурап атам. О, анадан бери. Катар. 35тен унабайт. Канча болду, ака? Тай канча? 38. 38. Ургач эркек. Жерде барака кетип атат. Я алгач деп 27ге берип койчу. Чай ичип коюп кетесиң. Чай ичип коюп кетесиң. Канча болду, ата? Айтсаңыз. 35. Ургач эркек. Эркек. Сен мына жакка жетелеп койсуң, толук сатып коеюн. Нары бурсаңыз. 35 дейт. Канча экен? Үйдөн сатам десеңиздер, номер калтырып кетсеңиздер болот. Балким, бирөөлөр алып калышы мүмкүн да. 40 кем бар. Ургачы эркек? Эркек ба? Балким, союшка керек болуп. болуп калаттыр, балким ээчиге керек болуп калат. Ака, канча болуп атат? Эркек ургачы. Эркекпи? Канча болуп атат, ака? Үчөө теңби? Чоң 60. Эркек ургачы. Мындан кармай, мындан байланбаш тартайын. Наркы 60 экен, берки экөө 40тан экен. Ошо тайна тартынчы бар оон эле кызыл неметенде. Дантты айтмайсың. Мына тай канча? Ооба, жанына барса зе. Тай канча, тай? Кайбы? Кай 32. Мына экөө кимге караштуу? Силерге? Уялып эле сата бергилечи, айта бергилечи, элге баа да, Канчадан экен, ака? Мен деле зеригип келген жокмун да, ошо элге кичине маалымат болуп. Сурасаң эле кыжыйышат. Канчага сурап атат? Мына колуну менен окшойт. Мына кимге караштуу экен, ака? Бул алыныптыр. Алыныптыр, канчага кетиптир? 115 кулуну мененби? Кулуну менен. Же наркылар бар. Кулуну менен 115 миң алыныптыр. 69 болду азыр. Канча деп атат дейсиз? 69 сатылды. А, сатылдыбы уже? 69 азыр сатылды. Канчасы экен бул? Мына бие 108 миңге берилбей атат. Мына карабы? Кысыр бекен, а? Ооба. 108 миңге бербей атыптыр. Сеники кайсы канал? Болотбек Сыдык канал, ака. Болотбек Сыдык. Жума сайын чыгып атабыз. Канча болуп атат, ака бул? 130 болду. 130 деп атасыз. Канчасы болуп калды? Жашы канча болуп калды? Төрттү туудубу? Азыр кысырбы? Кысыр. Ака, белер канча болуп атат? Тартып коеюн. Бааларын айтып коесуз. 115тен? Мына караны сурайлычы. Мына кара бие канча болуп атат экен? 115 деп атат. 115 деп атасыз? Миңге келди, сатпады. Качан тууду бул? 5 тууган. 5 тууганбы? Ака, канча деп атасыз? 85. 85? Бебиче немеби? Тайбы? Кунанбайбы? Тууганбы? Сөйлөппү? Жерде баа болуп атат окшойт. Жерде баа болуп атат экен, ушат этпей эле коелу. Канча болуп атат, ака? Сизди тапсам кыжалат болмок. 135. 135? Кайсы канал? Болотбек Сыдык каналы. Болотбек Сыдык. 135? 135. Жакшы, ака. Рахмат. Аба, сиздики канча болду? Тартпай эле койчу. Жок, сизди тартпайм. 120. Кээ бирлери ушинтип сурасаң, жооп бербейт да. Канча атат, үкөм? Сатылды. Канчадан кетти? Бул 67-ге. Мыналбы? Наркычы? 130. 130. 67 0 130 дейт. Качан тууган бе? Билбедим. Жакшы кетти, балдарын берсин. Өтүп кетат мына. Кичине топок сурап коеюнчу, канча болуп атат? Ака, мына канча болуп атат топогу менен? 100. 100 деп атасызбы? Мына канчанчы торпогу? Биринчисиби? Жылкыдан келатып эле көрүп калып сатып койдум. Биринчи торпогу экен, туугандар. Охо. Айтпайсызбы? Не болду? Ака, баасын канча деп атасыз? 130 дейт. Канча деп атасыз, аба? Канчасы? Эки? 110 дейт, эки асы дейт. Аба, канча деп атасыз? Сизди таппайм, кожалап калгам. Канча дейсиз? Канчасы болуп калды? Жаңасы. Жаңасыйбы? 85 дейт. 85 миң. Үкөм, ат канча? 150. Канчасы? А, үч. Үчпү? 150 000 дейт. Ака, көк ат канча болду? 180. Канчасы? Эки асы? Базарыңыз берсин, жакшы ат экен. Ака, сиздики сурап коеюн, капа этпейсиз. Сизди таппайм, ака. Аттын өзүн эле тартам. Баасын айтып коюң. Баасы 200. Ака, мына боз ат кимдики? Канча болуп атат, ака? Баасы 200. Асы канча? Бешпи? Беш асы. Элге маалымат болсун дейбиз да, ака. А? Жөн эле көрүп койсоң. Жөн эле көрүп коет, алам дегенде өздөрү калтырса болот, биз неме кылбайбыз да. Я. Ооба. Ака, канча? 130 миң. Канчасы болуп калды? Жаңасыйбы? Жашын айтып койсоңуз. А? Жазга кунан. А, жазга кунан экен. Мен сатпайбы? Жок, сизди таппайм. Ака, канча болуп атат? А, бабылта канчага сурап атат? Э, жердат. Жүргүт. Мына баа болуп атыптыр. Канчага кетет, азыр белгисиз. Азыр пока буякта туралычы, анан баасы чечилсе, анан келебиз. Аттарды, жылкыларды, уйларды, койлорду, баарын, эчкилерди, баарын толук сурап бердик. Эгерде сиздерге кызыктар болсо, ошол комментарийге номуруңуздарды калтырып, ат сатам дегендер болсо, комментарийге номурларыңызды калтырып койсоңуздар деле болот. Базарга бир топ. Ошол айткам, Мамалак. Таштап коюп, канчадан пулу айтып койчу. Азыр жакында. Топодун баасын сурайлы десек, ээси жок экен. Э, тобуктар канча? А? Мынау. Кайсын айттың, 1,5 кило. Мынау чыгабы? Ооба. 1,5 кило чыгабы? Гарантия? Гарантиясы. Канча деп атасың баасын? Баасын 800 атабыз. Мына чөжөлөрүңчү? 1,5дан такан. Бунун точно 2 кило чыгат экен, а? 2 кило чыгат, а? Мына үчөө. Үчөө канчадан? Бирөөсү 1,5дан. Бирөөсү 1,5. Я ашырып бербедим машина. Сал кымбат эмеспи? Жакшы эле. Жакшы элеби? Нормально. Бул дагы улуу тооктор көп түшүп тур, а? Ого. Канча, ака? Ассалому алейкум. Жакшы. Канча деп атасыз? Билбейм оларды. А, сизге караштуу эмеспи? Мынабы? Канча деп атасыз? 550 атабыз. Ками бар. Сан. Мына казы кимге караштуу? Айтканда жакшы. Сага караштуубу? Жок. Аны ким экен? Ээси жокпу? Мынанын ээси жокпу? Өрдөк. Өрдөк кимки? Сеники? Ана бир киши. Эгасы келсин, анан тартабыз да. Бул тооктор канча болуп экен? Сиздики бар? Үндүктөр канча? 2,5 миң, 3,5 миң. А, сеникиби? Меники мына эле, оны башка бирөөнүкү. Мына короз канча же короз? 3,5. Макиларычы? Макилары 2,5 миң. Көпүлөр 2,5. Короз 3,5. Ал миң экен. Эмнеге бул? Неден тоок бул? Тааныбайм, жок, улак алып келейинчи деп кетти ошончо эле. Мына сусарка кандай, канча экен? Миңден бата. Алар миңден экен. 1000 сомдон деп бербей атат го. Сен канча сатасың, аяш экөөнү? Мен 5 сатып дедим эле. Экөөнү сатып ийдиңби? Канчадан урдуң? 2000ден, 2,5 миң. Булар деле ошо бага берет экенсиң да? Менде ордундагы бар, мыналан дагы бар. Өрдөктөр канча экен? 500дөн. 500дөн. Мына тоокторчу? Чөжөлөр канча болуп атат? Японский токтор. Японский тоокпу? Ассалому алейкум. Жакшы ака. Болотбек Сыдык каналы. Болотбек Сыдык каналы. Болотбек? Болотбек. Болотбек Сыдык каналы. Короз канча, ака, эме? 1000. 1000? Эми элге маалымат болсун да, ака. Тоок болсо дагы бирөөсү ориентир алып келет да. Иншалла. Тууганың канча болду? Короз? А, жанында турасың. Сеники эмеспи? Канчада атасың? 500. Кантасынан кийин Дайнезия го. Туугандар, алты чөжөсү бар. Тоок экен. Канча миң деп атасың баасын? Канча деп атасың? 2000? 2000 ками барбы? Же. Жаап коюш керек экен. Номериңди айтып кой, Номериңди чалам. А? Айтып коер номериңи. Номериңди айтып коер. 509. 509, а. Мына кимге карашты, чөжөлөр? Кимге карашты? Канчадан? Миңден деп атам ошо. Миңден деп атасың. Корозордон бар окшойт, а? Миңден канча? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Эгерде номер калтырып кетсеңер болот да. Балким бирөө крупный алам десе. Номеруңарды калтырып койсоңор, балким бирөөсү келип чалып алып калышы мүмкүн. Көчөдөнбү же мына Алай районунун территориясынанбы, бирөөлөр алам десе, алып калат. Себеби биз ана бодо малдарды, жылкыларды, ошентип койлорду, бир коро койлорду ошентип ээсинин номерин алып калып атабыз. Балким бирөөгө керек болуп калат. Номериңди айтып кой. 555. 555. 09. 09 17 49. 07. 07. 49. 49, tamam. Бул кайсы каналга чыгат, ака? Мыналар сизге караштуу эле, ака. Буга келсем жооп берсин. Баалар канча деп атасыз? 500. 500. 1,5 миң болуп калат экен, а?